ысык нан. Боордоштордун жашоосу. Салам достор, менин атым Салтанат Калдыбаева. Бул Памирлик кыргыздар тууралуу биринчи кыргыз тилиндеги подкаст. Дүйрөгөн аттын добушы, ысык наны, кычкыл кымыздын даамы булардын баары чыныгы кыргыздын көчмөн жашоосун элестетет деп айтсак болот. Боордош кыргыздар бүгүнкү күнү Памир тоолорун аркалап бир нече кылымдан бери жашап келишет. Ысык нан аттуу подкастта биз кыргыздардын тарыхына токтололу. Хандын тактысын тукумдан тукумга улап өткөрүп бербеген, башка улуттан кыз алып кыз бербеген кыргыздардын учурда Афганистандагы кичи жана чоң Памирдеги саны 3000ге чамалап барат экен. 3000 кыргыздын бири Шамшидин Абдулкасым ата-бабалардын каада салтын сактап, өз тиричилигин жасап келет. Бизге керектиктерин баарын алып келипсиздер, пешке алып келипсиздер, ун, күрүч, туз бизге керектик ушул анан Памирда бизде мында бир ачлык жок я айдап жаңдай бир мында жегидей өзүңөр жылга көмөк кыласыңар кыргызстан туугандыктарга көптөн көп чоң рахмат. Памирлик кыргыздын сүйлөгөндөрүн кыргыз делегациясы быйыл барганда жаздырып алыптыр. Шамшидин аттуу кыргыздын жана анын ата-бабалары Афганистанга кантип жана качан барып калганын биз Памир кыргыздарды көп жылдан бери изилдеп жүргөн профессор, тарых илимдеринин доктору Сулайман Кайыповдон сурайлы деп чечтик. Эми өзүңөр деле түшүнүп турсаңыздар керек, элди чогултуп, салт санаасын сактап калуу бул бардык эле эл башчынын колунан келбейт эмеспи? Бир уч элди биримдикте кармаган башчылары кандай болду экен? Сулайман Турдиевич, Памирлик кыргыздар тууралуу коомчулукта негизи өтө көп маалымат бардай сезилет. Бирок ачыла элек көптөгөн кызыктуу учурлар бар болсо керек. А дегенде эле тарыхтан баштасак. Мен өзүмдүн жашоомдо көп уктум эле, баягы башка жерлердеги боордоштор тууралуу ушул Памирлик кыргыздар, вандык кыргыздар тууралуу сөз кылганда, алар көптөрү ушул Рахманхул ханды, Алайдан чыккан Рахманхул ханды ээрчип барышып, ошол жерлерде жашап калган деп көп пикирлерин айтып келишет да. Бул негизи канчалык деңгээлде чындыгы бар? Памир кыргыздары деген дүйнөгө ушундай ат менен таанылганда, ошо Памирде жашаган кыргыздардын маданияты, тарыхы, үрп-адаты, жашоо шарттары көп илимпоздорду мурдатан эле кызыктырып жүргөн. Биз али көп нерселерди ача элекпиз да. Көп убактарда Арабистандан келген, Ирандан келген саякатчылар кыдырып, ошолордун картасын чийип, элдик оюндарын жазып, өздөрү менен таанышып, сүйлөшүп кетишкен да. Андан кийин анан араб өлкөлөрүнөн келбей, Ирандан келбей, кийин Европадан келе баштаган да. 1970-жылдардан баштап Европадан Ремидор келген, Америкадан Назиф Шахрани деген окумуштуу келген. Ошолор изилдеп анан жаза баштады. Биз ошондон беркилерин гана билебиз, себеби Европа тилдеринде жарыяланган маалыматтар белгилүү. Ал эми Иран, арабтын архивтеринде сакталып жаткан тексттер бизге азыр белгисиз да. Эми мындай айтканда, Памир кыргыздары өзү кадимки эле ушул кыргыздардын бир бөлүгү. Негизинен кыргыздар ичкилик, оң канат, сол канат деп бөлүнөт эмеспи? Ошол көбүнчө ичкилик урууларынан турат. Анча-мынча оң канат, сол канаттан барып калгандарды алар 30 уул деп коет. Булардын тарыхы өтө эски. Мен мына көп убактарда журналисттердин же жөн эле кызыккан бирөөлөрдүн жазгандарын окуп калып абдан таң калам да. Рахманкул хан кече басмачылар убагында качып кеткен деп эле ошентип да жаза берет. Рахманкул деген бу жактан басмачылар убагында көчүп кеткен эмес да. Алар тээ кылымдар бою эле ошол жерде жашаган. Ал эмес Памирди ошол адамдар жашай турган акыбалга келтирип, жол салып дегендей, жайыттарды ачып, адамдар конуш кыла турган жерлерди даярдап, биринчи ошол Памирди адам жашай турган акыбалга келтирген ошол Памир кыргыздары да. Анан кийин муну 19-кылымда деле орус окумуштуулары барган экен. Барганда ошо жазгандары бар. Бу жерде жалаң эле кыргыздар жашайт, атка минип алып ары бери чапкылап жүргөндө кыргыздарды көрөсүң деген. 2-3 күнгө чейин тамак ичпей эле жүрө берет. Тамак ичпесе дагы, суу ичпесе дагы суусабайт, курсак ачпайт. Алдан тайып кетпейт деп ошо таң калып жазышкан маалыматтар бар да.
Анан негизи мындай ала турган болсок, бул бир 10 кылым мурда эле Памир кыргыздары ошол жакта жашагандыгын болжолдоого болот. Бул тууралуу Манаев агайдын изилдөөлөрү бар. Полоских деген окумуштуунун изилдөөлөрү бар. Ошолордун баардыгында булар жергиликтүү кийин көчүп барган эмес. Жергиликтүү эл, бирок кийин анча мынча үй бүлөлөр барып үстүнө кошулуп калган деген маалыматтар бар да, ошол маалыматтар туура. Негизи жергиликтүү кыргыздар түзөт. Анан ошол кыргыздардын үстүнө Алайдан же башка жактан көчүп барган үй бүлөлөр бар. Мисалы Алайдан кийин көчүп баргандарды аларды алайчылар деп коет да. Өздөрүн болсо сарколдуктар деп коюшат. Андан ары Кытай жакта уланат. Булардын уландысы нары Кытай жакта Даңбаш деген сыяктуу жерлери бар. Ошол жерден уланат. Тажикстандын ар жагында жерлери бар. Анан мындай да, бул ошол бүгүнкү күндө Кыргызстандын чек арасы чийилип, анан кийин башка жакта калган кыргыздар чек арадан сыртта калса эле алар көчүп кеткен деп ойлоого болбойт да. Мисалы үчүн ошол Памирден баштап Кытай жактагы Памир, Кыргызстандагы Памир, Афганистандагы Памир, ошол жерлердин баардыгында жергиликтүү эле кыргыздар жашаган да. Анан чек ара бөлүнүп калгандан кийин ар кайсы өлкөдө болуп калышты да. Ар кайсы өлкөнүн граждандары болуп калышты. Бул тарыхта мындай көп учурайт да. Памирлик кыргыздардын жашоосуна арналган Ысыкнан аттуу подкастта этникалык кыргыздарды көп жылдан бери изилдеп жүргөн профессор, тарых илимдеринин доктору Сулайман Кайыпов өзүнүн маалыматтары менен бөлүшүүдө. Анан Кыргызстандын ичиндегилер эле кыргыздар жергиликтүү экен, калгандардын баары көчүп кеткен экен деп ойлогон эми бул болбойт да. Биздикилер эмнегедир ушинтип эле ойлой беришет да. Ошон үчүн андай эмес. Алар Афганистандагы Памирдин жергиликтүү эли ошол кыргыздар болуп эсептелет да. Өздөрүнүн үрп адаты, салты, андан кийин башкаруу ыкмалары, өзүнчө уюмдашып жашоо шарттары, булар бизден бир аз айырмаланат. Ошонусу менен алар Памир кыргыздары деп дүйнөгө таанылган да. Мисалы, булар кандай жашаган? Эми Памир абдан тоолуу жер болсо, 4000–4500 метр бийиктикте болсо, анан кокту колот, тоонун боорлорунда жашашса, кантип байланышкан, кантип биримдигин түзүп турган деген ой келет да. Эми албетте алар өз алдынча бөлүнүп калгандан кийин ичара бири-бири менен байланышып туруунун, биримдикти түзүп туруунун, таптакыр тыркырап жоголуп кетпеш үчүн, чачырап жок болуп кетпеш үчүн көп айлаларды табышкан да. Мисалы үчүн башкаруу, кантип башкаруу, бир адамга баш ийүү, илгертен эле баягы хандык деген система бар да. Ошол хандык системасын жаңыча өз алдынча колдонушкан. Өзүнүн тактысын сактап калганга бийликти баласына өткөрүп берүүгө аракет кылган канчалаган хандар, монархтар, королдор дүйнө элинин жашоосунда көп кездешет эмеспи? Хан абсолюттук бийликке ээ болгон, бирөөнүн башын алып, бирөөгө өмүр берип, жада калса сыйлык берип, кээ бирлерди куугунтукка алып, ошол жердеги аймактан чыгарып ийүү, мыйзамдарды жазып, аларды жокко чыгаруу түздөн түз аткарган ишин санын айтып бүтпөйсүң да. Дүйнөлүк державалардын тарыхын карап көрсөк, же болбосо ошол монархия багытында башкарган мамлекеттердин тарыхын карап көрсөк, ошо топтогон байлыгын, бийлигин өз баласына калтыруу хандардын, королдордун көздөгөндөрүнүн негизгилери болгон экен. Аны тастыктаган көптөгөн материалдар бар эмеспи? Бирок памирлик кыргыздар эч качан бир ханга бийликти тукумуна өткөрүп берүүгө жол берген эмес экен. Кедей үй бүлөнүн чынчыл эр жүрөк жигити хан болгонго толук мүмкүнчүлүгү бар болуптур. Бул башка мамлекеттердин саясаты менен эч бир салыштырууга болбойт болуш керек. Хан эч качан аларда мындай атадан балага өткөн эмес. Колунан келген киши гана хан болгон.
Атасы хан болсо, баласы да хан болот деген түшүнүк андай болгон эмес Памир кыргыздарында. Ушуга жете албай жатпайбызбы? Азыр деле азыркы өлкөлөрдүн чоңдору деле колунан келсе баласына эле берейин деп турбайбы бийликти? Жок, андай эмес, Памир кыргыздарындай болгон эмес. Анан аксакалдар деген топ болгон. Аксакалдар деген сөзсүз түрдө сакалы белине түшкөн, ак сакалы бар кишилер эмес. 15 жаштагы бала болсо деле, 12 жаштагы бала болсо деле балакатка жеткен да. Балакатка жеткен деген ал мындай балалык чегинен өткөн, бойго жеткен деген сөз да. Ошо балакатка жеткен ар бир бала, жигит 15 жашта болобу, 13 жашта болобу, ошол аксакалдардын составына кирип, өзүнүн пикирин айта алган да. Бирок 10-15 кишиден турган аксакалдар азыркы мисалы үчүн парламент сыяктуу да. Ошолор маселени койгон, ханды кабыл алуу, шайлоо, же болбосо ханды кызматынан алып таштоо деген маселелерди мына ошолор койгон. Эми чындыгында акыл эси жайында болгон, колунда бийлик байлыгы бар болгон бир элдин башчысы оңой менен башка бирөөгө башкаруусун бербейт болуш керек. Дүйнө жүзүнүн тарыхын барактап көрдүм да, анан интернеттеги болгон маалыматтарды барактап көрдүм. Биринчи жолу мындай нерсе биздин кылымга чейинки 305-жылы Рим императору Диоклетиан дүйнө хандарынын королдорунан эң биринчи болуп оорусуна байланыштуу өз бийлигинен баш тартыптыр. Албетте бул өтө талкууну жараткан, Рим элинде болобу, башка дүйнө элдеринде болобу. In the Royal Palace in Amsterdam, a new state is born. Негизи дүйнө жүзүндө биз билебиз, ханышалар дагы бир элди башкарып келүү мүмкүнчүлүгү, укугу бар. Бирок көбүнчө ханышалар бийликтен баш тартканынын себеби өзүнүн баласына же небересине эртерээк өткөрүп берүү үчүн ушундай кадамга барыптыр да. Мисалы үчүн мен ошол Нидерландынын ханышасы Вильгельмина тууралуу маалыматтарды окуп калдым. Ал 1890-жылдан баштап, ошол кезде 10 жашта болуптур да. Ошол 10 жаштан баштап 1948-жылга чейин бийликте тактыда отуруптур. Бирок бир кандайдыр себептер менен ал өз башкаруусун башка кишиге эмес, өзүнүн кызына өз каалоосу менен өткөрүп бериптир. Бул ошо жанагы мен айтып кетпедимби? Диоклетиан биринчи хан, Рим императору болуп өзүнүн тактысынан баш тартса, ал эми Нидерландыны башкарган ханыша Вильгельмина өзүнүн кызына биринчи жолу ошо бийликти өткөрүп берген экен. Ал эми көчмөн элдеринде ханды шайлоо, ханды тандоо нерселери башкача нукта жүрүптүр. Бизге кереги жок. Ассалому алейкум аксакалдар. Валейкум ассалам. Жакшылык иш болду. Көчмөн элдери көбүнчө курултайларда өзүнүн ханын шайласа, памирликтер өз башчысын аксакалдар кеңешинде шайлаган экен. Кабыл алынган талаптарды бузган хан өз ордунан бат эле ажыраган. Аксакалдар деп коет, аксакалдар кеңеши дебейт, эми кеңеш деген кийин чыккан түшүнүк да. Жөн эле аксакалдар деп коет, бир топ болот да. Анан алардын айткан ар бир аксакалдар тобун чакырып туруп маселе коюуга акылы болгон. Мисалы Рахманкул хан шайлангандан мурда Сартбай хан деген болгон да. Ошо Сартбай хан бирөөдөн кийиз сурап койгон экен. Кабылга барганда ошо кийизиңди бирөөгө белек кылып берем деп айткан экен да. Ушундан эле жыйынтык чыгарып эле бул Сартбай хан кийиз сурап калыптыр. Бул өтө төмөн нерсе. Анан ошо кийизди огандын борборуна барып, ошо белек кылам деп жүрсө кандай болот? Андай болбойт. Демек бул хандыкка ылайык эмес. Бизде ким экенибизди толук башкаларга түшүндүрүп бере ала турган деңгээлде болбой калыптыр. Муну көз карашы өзгөрүп кеттир деген дагы. Анан кийин аксакалдар хан шайлоо, жаңы ханды табуу жолуна түшкөн да. Тарыхчы Сулайман Кайыповдун айтымында Рахманкул хан алайдан Афганистанга барып калган эмес, ал Памирде жергиликтүүлөрдүн арасынан хан болуп шайланыптыр. Ошол кезде ага 25 жаш. Бирок эң кызыктуусу анын атасы Жапархул эч качан хан болгон эмес. Ошондо элдин баардыгын, жаш балдардын баардыгын тизмелеп, жигиттерди тизмелеп коюп алыштыр, анан ар бирин талдап чыгышкан да.
Ошо талдап чыкканда анан кийин Рахманкулду да талдашкан, бирок Рахманкулду да жараткан эмес да. Анан эч ким жарабай калгандан кийин кайра башынан түшкөндө анан Рахманкулду шайлап калышат. Коюлган талаптар абдан кызык да. Мисалы үчүн бою узун дейт, келбеттүү дейт, колу буту шадылуу дейт, оору сыркоосу жок дейт. Өзү күчтүү дейт, алдуу күчтүү дейт. Андан кийин мүнөзү тайманбас дейт. Фарс тилин абдан мыкты билет дейт. Сиздер Памирлик кыргыздардын салт санаасы, үрп адатына, жашоосуна арналган Ысыкнан подкастын угуп жатасыздар. Кыргыздын салттарын жакшы билет. Динди да жакшы билет. Кичүү менен дагы, улуу менен дагы тил таап сүйлөшө алат. Мана ушул касиеттерин алганда Рахманкул ушу хан болуп берет деп айтат да. Рахманкулдун атасы Жапаркул хан эмес болчу. Анан кийин ошентип отурушуп, анан Рахманкул ханды ушу хан кылып шайлашат. Ошондо Рахманкул хан 25 жашта экен. Барбай эле анан түбүбүз Мургаптан экен, Атабек деген бир киши барган экен деп коет. А деле легенда да. Рахманкул хандын туугандары ал Кытай тарапта деле бар экен. Мен ошо Кытайда иштеп жүргөндө көрдүм. Негизи булар памирликтер да. Ошо памир кыргыздарынан. Анан албетте нары Кытай кыргыздары менен каттоосу болгон. Бер жактан Тажикстандагы анан Мургаптагы кыргыздар менен каттоосу болгон себеби улуу бир да. Мисалы үчүн тейиттер а жакта да бар, бер жакта да бар. Ошо тейиттер менен катташып турган, соода сатык болуп турган, кээде кыз алып кыз берип жиберишкен, ошондо байланышы болгон. А бирок памирлик кыргыздар деген ошол Памирдин жергиликтүү эли. Алар азыркыга чейин мына Түркияда азыр 4000ге жакын Памир кыргыздары бар. 80-жылы барып отурукташкан Ван деген область бар. Ошо Ван областында Улуу Памир деген айыл куруп ошол жерге отурукташканда азыр 4000ге жетип калды. 1800 киши барган, бирок азыр 4000ге жетип калды, көбөйдү. Мына ошолор азыркыга чейин ошол Памирди сагынып армандарларын ыргашат да. Памир бая бизге биз карап алып эле өзүбүздүн түшүнүгүбүз, өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз менен сүйлөй беребиз да. Памирде ушундай болду, барып көрүп алып дагы ыйлагыбыз келе берет. Андай эмес да, ал Памирде жашагандар бейиш бар болсо ушул Памир тоолорунун түбүндө болсо керек. Калган жакта бейиш болушу мүмкүн эмес деп айтышат да. Ар кимге баягы өзүнүн туулган жери, киндик кан тамган жери өтө кымбат болот экен да. Хандар, королдор, монархтар ар кандай убакытта бийликте болушкан. Балким 40 жыл болобу, балким 10 жыл болобу, балким өмүрүнүн аягына чейин болобу. Ал эми Афганистандын тоосунда жашаган кыргыздарда хандар кантип алмашканы тууралуу дагы айтып кетсеңиз. Бир хан ошол алы күчү келгенге чейин башкарат да. Качан алы күчү келбей ката жасап калганда аксакалдар аны алып коет. Анан хандан башка да бийлер болот. Мисалы үчүн бийлер азыркы министрлер сыяктуу да, аткаруу бийлиги сыяктуу. Парламент сыяктуу аксакалдар хан азыркынын президенти сыяктуу деп коелу. Аксакалдар кабыл алат президенттин сунушун, хандын сунушун. Анан аны ишке ашыргандар ошо бийлер болот да. Ал эмес тек катчыларына чейин баары бар да, кыскасы. Ар бир чабандын дагы коомдо өзүнүн орду бар. Молдосу болот, катчысы болот. Ошол менен ошол системаны башкарып турушат. Эч кандай, эч бир кыргыз ошол системадан четте калбайт да. Карабай коюлган, же эсепке алынбаган кыргыз болушу мүмкүн. Анан бүткүл дүйнөдөгү маалыматтарды алып турат булар. Ошо тоонун башында туруп алып туруп, а жерден жакшы тартат окшойт, радионун баары тартса керек болот. 60-жылдарда Түркияда Аднан Менderes деген киши болгон, премьер-министр. Анан ошону даргасышкан да, көп ката иштерди жасады деп туруп даргасып жиберген. Ошондо Рахманкул хан ыйлаган экен, бул абдан жакшы киши эле, муну бекер даргасышты. Бунун мындай мыкты жактары бар, өзү жакшы адам эле бул. Кап деп кайгырып ыйлаган экен. Ошо ыйлап жатканда бир неберелүү болуптур. Анан Аднан Менderes болсун деп атын Аднан Менderes коюп койгон.
Gördünüzbü? Adnan Menderes degенде misal үчүн Кыргызстанда жашап атып, биз уккан эмеспиз. 60-жылдарда Памирдин башында туруп алып, анын ким экенин Рахманкулхан абдан жакшы билет. Негизи кыргыздардын мамлекетти куруу тажрыйбасына келгенде, ошо Памир кыргыздардын мамлекет катары жашап тургандыгын сөзсүз эске алып, бул жөнүндө өзүнчө сөз кылыш керек да. Мисалы, Афганистандын хан падышасы Закир Шахы. Закир Шах ошол кыргыздар турган жерди Кичи Памир менен Улуу Памирди өзүнчө хандык сыяктуу кабыл алган. Рахманкул ханды хан деп кабыл алган. Анан кыргыздарды налогдон бошоткон. Кыргыз балдарды аскерге албайбыз деген. Силер ансыз деле өзүңөрчө аскерсиңер. Тиягы Кытай, буягы Советтер Союзу, тиягы Пакистан, 4 өлкөнүн ортосунда турасыңар. Ошо өзүңөр эле аскерсиңер деп туруп, балдарын аскерге алган эмес. Анан өзүңөрдүн салтыңар менен, анан ислам дининин негизинде, анан Афганистандын закондордун негизинде жашай бергиле деп койгон. Афганистандын законун бузган эмес, динге каршы аракетти жасашкан эмес, анан өздөрүнүн салтында жоготкон эмес да. Мына ушул үч нерсени бири-бирине айкалыштырып жашап келишкен, ушул үч нерсе эч качан бири-бирине каршы түшкөн эмес да, чыккан эмес. Мына ушундай эл да Памир кыргыздары деген. Памирлик кыргыздардын жашоосуна арналган Ысыкнан аттуу подкастта этникалык кыргыздарды көп жылдан бери изилдеп жүргөн профессор, тарых илимдеринин доктору Сулайман Кайыпов өзүнүн маалыматтары менен бөлүшүүдө. Эмне үчүн азыр анда аз жашап атат? Эмне үчүн 40ка чыгып эле өлүп калып атат деген суроолор болушу мүмкүн да. Себеби кийинки кездерде бул Памир кыргыздары социалдык жактан активдүү болбой калды булар. Мисалы үчүн шаарларга түшүп, ошо ачлык алып келүү, башкалар менен байланышуу тажрыйбалары болбой калды. Анан көбүнчө ошол малды сатып эле, жаратылышта мал өзүнөн өзү көбөйө берет да. Анан келген соодагерлерден жана чеге турган, иче турган нерселерди алып алышып эле. Ошол менен даяр тамакка көнүп, социалдык жактан активдүү болбой калгандыгы үчүн турмуштары начарлап, койлор саалбай, жүндөр кыркылбай, топоздор саалбай, көбөйгөн мал сатылбай, ошентип калгандыгы үчүн булардын турмуштары начарлап, анан ошонун өзү ден соолуктарына таасир этип атат да. Мурда Рахманкулдун убагында, мисалы үчүн, башка элдер ошо кыргыздарды көрүп алып суктанган да. Кыргыздар социалдык жактан активдүү болгон, сабаттуу болгон, мындай көп нерсени түшүнгөн эл болгон да. Ошон үчүн дунгандардан кыргыз болуп кеткендер бар. Себеби өздөрү аз болсо дагы башка элдерди ассимиляциялап кетүү, өзүнө сиңирип кетүү күчүнө ээ болгон да. Маселе сандын аздыгында эмес. Маселе ошол жерде жашаган элдин активдүүлүгүндө жана көз караштардын алдыңкы башкалардан өйдө болуп тургандыгында да. Мисалы Вахы деген эл бар ошол жерде. Ошолордон айрым үй бүлөлөрү барып кыргыздарга кошулуп, анан кыргыз болуп кеткен. Азыр дагы тетиги Түркияда жашаган Памир кыргыздардын арасында 100 антропологиялык белгилери таптакыр кыргызга окшоп болгон кишилер бар. Анан сен башкачараак экенсиң десең, айтат, биз чоң атам Вахы, өзүңчү десең, өзүң кыргызмын дейт. Көрдүңүзбү? Сыймык ошо кыргыз деген атты сыймыктануу менен атайт. Сен кыргыз эмессиң десең капа болот, тарынат. Ана кыргыздар ошончолук жакшы жашашкан, ошондуктан башка элдерде келип сиңип кеткен. Мисалы үчүн Абжапар деген бир киши бар эле. Сиздин немеңиз, мүнөзүңүз мындай башкачараак десем, айтат, мен түйүм Дунганда деп. Кандай десем, ошондой дейт, биз Дунгандардан келип кошулуп, анан кыргыз болуп кеткенбиз дейт. Дунганмын деп азыр айтпайт, каяктан? Мен кыргызмын. Таптакыр кыргыз эмессиң десең, чатак чыгара турган деңгээлде ушундай кыргыздын патриоту болуп калган да. Бирок түптөрүн билишет. Мен чоң атамдын атасы Вахы экен же Дунган экен деп. Көрдүңүзбү? Маселе ошондо да. Ошо Памирде жашап алып, Памирдин жергиликтүүсү алып, өзүнчө маданият жаратып, башкаруу системасын жаратып, анан башка элдерден өйдө тургандыгы үчүн башка
улуулар элдер келип алып туруп, уйгурларды айтпай эле кой. Келип алып туруп кыргыз болуп кетишкен да. Кыргыздар ошондой ассимиляциялоочу чоң күчкө ээ болгон. Биз азыр алардын баарын билбейбиз. Билбей эле анан Памир кыргыздар жөнүндө көрүнгөн сөздү айтып беребиз да. Азыр эми демократия десе таптакыр башка угулат да. ооба. Демократия деген ошол элдин деген сөз. Демос деген эл деген сөз да. Эл кандай кылып өзүнүн кызыкчылыгына жараша, өзүнүн талабына, өзүнө эмне керек болсо жасап алса, ошол демократия. Мына демократия деп коюп алат Америкада деле, Европада деле эң байлар мисалы үчүн президенттикке көрсөтүлөт, туурабы? Бай болбосо, бийлиги болбосо, анан мына акылы бар эле деп эле бул өнүккөн өлкөлөрдө акылдуу кишини эле президент кыла бербейт. Ал эми Памир кыргыздарында болсо ошо тандап келип туруп, көрдүңүзбү? Бизди демек ошол жердеги кыргыздарды Афганистандын борборуна барып, ким экенин айтып, маселелерин чече турган кишини дайындашат да, ал боюна дагы, келбетине дагы, бар жогуна, ден соолугуна чейин карап атпайбы? Сиздер Памирлик кыргыздардын салт санаасы, үрп адатына, жашоосуна арналган Ысыкнан подкастын угуп жатасыздар. Чындыгында бир нече кылым аркалап жашаган элдин тарыхын изилдөө бул бир күндүк жумуш эмес да. Сиз ошо өзүңүз 10 кылымдык тарыхы бар памирликтерге качан жолуктуңуз эле? Биз азыр көрүп эле жүрбөйбүзбү? Биз өнүккөн мамлекеттердин кийимдерин кийебиз, алардын мындай бир жүрүм турумун колдонобуз, алар окуган китептерди, алар сунуштаган билим алууну алып келебиз. Бирок карасак, памирлик кыргыздар өзүнүн кийимдери бар, аялдары кыпкызыл бир чүпүрөктөн тигилген кийимдерди кийишет, эркектердин да өзүнүн кийимдери бар. Сиз ошол афганистандык кыргыздарга биринчи жолу качан жолуктуңуз эле? Мына бул 2009-жылы экен. 2009-жылы Памир кыргыздарына 18 машина менен азык түлүк жеткизип барганбыз. Ошондо Памир кыргыздарынын ханы Абдырашид хан болчу. Кийинен ал дүйнөдөн кайтты. Азыр Ажыбуту деген киши хан. Ошондо Абдырашид хан менен жолукканбыз, эли менен жолукканбыз. Мен негизинен Памир кыргыздарынын маданиятын изилдөө үчүн Түркияда Ванда жашап аткан, азыр 4000 жетип калды дедим го. Ошол кыргыздарды колдондум да. Мен Түркияда 10 жыл иштегем, университетинде профессор болуп. Мен иштеп жаткан университеттен 136 километр алыстыкта ошол айыл турат болчу. Анан ошол айылга барып, бош убагым болгондо эле айылга барып, ошолордун этнографиясын, тилин, анан фольклорун 10 жыл бою иштегем да. Андан кийин Памирге барганда, ошол Памирдеги кишилер менен сүйлөштүм, ханы менен сүйлөштүм. Анан азыр Нарынга да келишпедиби. Кийин Памир кыргыздарынын өздөрүнүн кийинип алууга мүмкүн болгон жок, себеби аларда мисалы үчүн манас айтуу салты жок болуп калыптыр. Көрдүңүзбү? 78-жылы алар көчүп чыгышкан. 78-жылы көчүп чыгышкан. 80-жылы Түркияга келишкен. Ошондон бери эле Памирде, Афганистан Памиринде Түркиядагы кыргыздарда бар манас айтуу салты. Афганистан Памириндеги кыргыздарда манас семетейди айтуу салты калбай калды. Илгери баланча айтчу, мынтип айтчу деп айтышат, бирок манасты айткан киши жок да. Комузду деле аз киши чертип калыптыр. Өздөрүнүн күүсүн эмес, радиодон үйрөнүп алып, кыргызстандардын күүсүн чертип калыптыр. Түркияда болсо өздөрүнүн күүсүн чертет. Ошону менен бирге эле Кыргызстандан радиодон, магнитофондон үйрөнүп алган Кыргызстандын күүлөрүн чертет да. Негизи баягы салттуу элдик оозек чыгармачылык, этнография алар колдонулбаса дагы, бүгүнкү күндө жандуу түрдө айтылбаса дагы элдин эс тутумунда сакталып калган да. Мен ошолорду 10 жыл бою изилдеп келдим. Тамак аш маданияты тууралуу Кытайдан 3 томдук, Памир кыргыздарынын тамак аш маданияты деген Кытайдан 3 томдук чыгардым. 3 монография Кыргызстандан чыгаргам. Ошол боюнча этнография боюнча диссертация коргогом. Анан макал лакаптарын чыгардым өзүмчө китеп кылып.
кошокторун чыгардым. Эми Манас эпосу кыргыздардын улуттук сыймыгы эмеспи? Ата бабабыз 3000 жылдан бери басып өткөн тарыхый жолундагы руханий мурас деп биздин тарыхчыларыбыз айтып жүрөт, коомдук ишмерлер айтып жүрөт. Чындыгында Манасты уксаң, бир айтып бүткүс окуяны уккандай болосуң да, анын уландысы, башы, ортосу, баардыгы кызыктуу да мен үчүн. Тилекке каршы Манас айткан киши жок деп атпайсызбы Памирде? Комузду да анда-санда ойноп калышыптыр. Көптү кызыктырган, мисалы үчүн, тамак ашты бышыруу же жашоодо колдонуу боюнча маданиятын бул кылымдарда памирлик кыргыздар өзгөртүптүрбү же, мисалы үчүн өзүбүздүн эле жашообузду алсак да, он кылымда кыргыздар такыр башка тамактарды жеген. Азыр биз даяр тамактарды барып алабыз, микроволновкага салып туруп бышырып коесуң. Менин угушумча ошол памирлик кыргыздар 10 кылым мурун кандай тамак жесе, ошол маданиятты бүгүнкү күнгө чейин сактап калган. Тамак аш маданияты памирлик кыргыздарды өздөрүнүн экосистема деп коет. Ошол жердин, климаттын өзгөчөлүгү менен байланышкан да. Алар кадимкидей эле эт жана сүт продукцияларын көп колдонот. Ошону менен бирге эле башка нерселерди да колдонот да. Ошол жерде чыккан аткулактын түрлөрү бар, мөмө жемиштер бар, кичинекей бадалдар өсөт. Ушу бадалдарга чоңдар өспөйт да аякта. Ушу бадалдардагы жемиштерди жешет. Анан негизинен шаардан алма баш болгон жемиштерди жүктөп келишип, анан жеп турушкан. Алар жөн эле таптакыр эле эчтеме жеген эмес, анан талаада деген баары бекерге баардыгы. Ал бизден жакшыраак билишет, мисалы үчүн мөмө жемишти. Мисалы үчүн туттун түрлөрүн айтышат. Мынандай тут чечилек, тигиндей тут чечилек. Мурзапари тут деген тут болот дейт. Мурзапари. Мен аны уккан эмесмин. Мен ушу Кыргызстанда жашайм. Баардык эле жерин билем, мөмө чөмөлөрүн, бирок ошондой бир туттун түрү болоорун билген эмесмин. Анан кийин кактын далай түрлөрү бар, ошолорду жешкен. Анан эттен жана сүттөн жасалган тамак, мен эттен жана сүттөн жасалган тамактар деп бир монография жазгам. Дан эгин жана жашылчалар деп өзүнчө бир монография. Булардын баардыгы изилдене турган нерселер да, жөн эле дүңүнөн эле алар жебей калганан витамин азайып кетти, анан балант күн ошон үчүн өлүп атат деп айта берет да. Өлбөй эле ошо Памирде жашап, социалдык жактан активдүү болуп, ден соолугу чың болуп, андан кийин анан кыйналып тетиги Пакистандын ысык жерине барып 4 жыл жашап, анан кийин немеге көчүп келген, тетиги Түркияга көчүп келип жашаган кишилердин ичинде 100дөн ашык жыл өмүр жашаган кишилер бар да. Достор, эми бүгүн биз кыргыздар Памирге кантип барып калышкан, кантип жашап калышкан, Афганистанда Бозой күмбөз аттуу жана башка жерлерин кантип сактап калган 10 кылымдан бери, хандарды шайлоодо, бийликтен кетирүүдөгү демократиянын колдонушу тууралуу азыр биз Памир кыргыздарын көп жылдан бери изилдеп жүргөн профессор, тарых илимдеринин доктору Сулайман Кайыповдон маалыматтарды алдык. Бул эми албетте биздин биринчи подкаст. Сиздер менен кошо боордоштордун жашоосун изилдөөгө сапар алалы. Мен ага даярмын. Көрсө ар бир нерсенин өзүнүн философиясы бар тура. Сорос Кыргызстан фонду тарабынан колдоого алынып даярдадык. Айтылган ой пикирлер Сорос Кыргызстан фондунун көз карашын билдире бербейт. Достор, сиз бизди албетте биринчи радионун эфирлеринен уга аласыздар. КТРК KG сайтынын биринчи радио баракчасынан да подкасттарыбызды таап алсаңыздар болот. Anchor, Google Podcast жана Radio Public.com, Spotify аттуу ресурстарынан ысык нан деп издесеңер эле баракча чыгат. Дагы бир жолу эскертейин, ысык нан. Көчүрүп алып, убактыңар болгондо уксаңыздар да болот. Кийинки чыгарылыштарыбызда памирлик кыргыздардын жашоосундагы жаңычылыктарды ачканга аракет кылалы. Менин атым Салтанат Калдыбаева. Сиздерге окшоп памирлик кыргыздар тууралуу маалыматтарды бир гана интернет булактарынан, кыргыз өкмөтүнүн делегациясы барып келгенден кийинки маалыматтарды окуп эле билип жүрөм. Ошол үчүн бирге булардын жашоосу тууралуу, биздин боордоштордун салт санаасы тууралуу изилдөөлөрдү, жазууларды чогуу жүргүзөлү.
ысык нан. Боордоштордун жашоосу.